Assalamu alaikum, урматтуу Багыстыруу Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү. Кутман күнүңүздөр менен. Бүгүн 1-август 2020 жыл. Буга чейин бир катар алманын сорттору, мүнөздөрү, бышы убактысы жана базарлары боюнча бир катар видео сюжеттери тарткамын. Бүгүн бир өзгөчө алманы тартайын деп турам. Жигиттердин суроосу боюнча ошол алманын бышы мөнөтү, мүнөздөмөсү, түсү жана даамы боюнча бир аз сиздер менен видео сюжет бөлүшүп кетейин. Алызда турган бойка сортундагы алма. Билесиздер, мөндүрдү жайгандан кийин бизде ушундай алма болуп жатат. Мына ушундай сабалган алмалар. Бул боюнча эмес. Сол жагыбызда болсо, бул клапа сортундагы алмурот. Бүгүн биз сөз кыла турган алманын сорту. Чаң алма. Башка жерде кандай аталарын билбейм. Бизде ушул чаң алма деп аталган сорт. 10-15 жаштагы алма. Бийик өсүүчү алма. Бул карлик эмес. Бийик өсүүчү. Мына ушул чаң алма. Сырты бир аз чаң баскандай түрдө болот. Мына чаң алма. Бул чаң алма. Эмне үчүн чаң алма деп айтылат? Себеби сыртында мына ушундай чаң туруп калган сыяктуу. Сыртында бир аз ушундай чаң болот. Бул чаңы арчыгандан кийин бул алма ушунчалык сонун түскө ээ болот. Азыр бирөөнү арчып көрсөтөйүн. Бирөөнү алайын. Мынакей. Көрдүңүздөрбү, муну арчыгандан кийин мына ушундай сонун алма болот мына. Мына ушундай жалтырак түстөгү алма. Бул чаң алманын өзгөчөлүгү, бак алмадан бир аз гана айырмасы бар. 10 күн 15 күн кечирээк бышат. Бак алмага салыштырмалуу 10 күндөй 15 күндөй убакытка кечигүүрөөк бышат. Бак алмадан дагы бир айырмасы бул дегустикасы катуураак. Бул катуураак алма. Бак алмага караганда бирок сабагы жумшагыраак, жерге сабалып көбүрөөк түшөт. Жакшы жери бул алма башка алмаларга караганда тез мөмөгө отурат. 3-4 жылдан мөмө алса болот. Мынакей мөмөсү чоң-чоң. Түсү дагы ушундай сулуу, чырайлуу алма болот. Базарына келе турган болсок, бул алма август айында бышса, ушул кезде азыр чаң алмадан башка бышкан алма жок. Бул орто деңиз деңгээлден орто аралыктабыз. 1000 метр бийиктикте жогоруда. Бул алмалар негизинен Казакстанга жана Россияга, Белоруссияга жөнөтүлөт. СНГ-га жөнөтүлөт. Азыркы кезде эрте бышуучу алмалардын баардыгы бышы бүткөн кез. Кышта быша турган алмалар быша элек. Ушул кезде, ушул сезондо сата турган алма бул. Бул чаң алма азыр Кыргызстанда эми кеңири таркай баштаган алма. Бул бак, ушундай бак, чоң бактар жок. Кыргызстанда дээрлик чаң алма бактары жок, биринчи эрин. Фурага толбогондуктан муну издеп табууга туура келип атат. Азыр кадамжайда бак алма кылгандар көбөйүп атат азыр. Буюрса ушул чоң бактардан фуралар буюрса тез-тез толо баштайт. Ошон үчүн мына ушул бак алмадан, чаң алмадан ушул экөөнүн бак жаратсаңыздар болот. Азыр мен ушул чаң алманы, бак алманы суук жерлерге дагы сунуштап келатам. Себеби ысык жердеги алмалар бүткөндөн кийин кезек орто жана бийик жерде өскөн алмаларга жетет.
базарын жакшылап билдеш керек. Бишкекте ушул алма мен сураганым боюнча 60 сомдон 100 сомго чейин сатылууда, сатса болот. Бул алма өтө көп. Мөмө бергендиктен бир түп алмадан эгер 15-20 жылдык болсо, бак 400 кг мөмө алса болот. 1 гектар жерге тез өсүү үчүн 400 ашып кетсе 500-600 ашып кетсе түп көчөт батырууга болот. Чаң алманы терип келдик. Чаң алманын мал жуулгандагы анык сүрөтү. Бая көгүш тартып сыртында бир чаң сыяктуу кабыгы болсо, азыр арчып койгондон кийин мынакей кызыл түскө ээ болуп калды. Күкүрткө салыштыра турган болсок, мына бул чаң алма. Апорт деген алма болчу эле мурда. Билсеңиздер керек, азыр деле бар. Мына ошол апорт алманын кичинекейинде эле бар. Чаң алма ушундай чоң-чоң эле алма болот. Чаң алманын базары дагы жакшы. Жогоруда айтып кеттик. Ушул кезде дасторкондун көркү чаң алма десек болот. Бүгүн сиздер менен чаң алма сортундагы алма боюнча сөз кылдык. Мына ушундай достор, чаң алманы тигиңиздер, чаң алмадан бак кыла турган болсоңуздар, төмөнкү номерди жазып коем, ошол номерге чалсаңыздар болот. Сиздерди көчөт менен Агросервис Кыргызстан каналы камсыздап берет. Тынч аман болуңуздар, оорубаңыздар, сак саламатта көрүшкөнгө чейин.